Башчысынын Бакай Ата районунун Ботерек айылындагы Молдалиев Муратбек атындагы балдар бакчасынын тарбиячысы Кубанычбекова Гүлнар. Бул нерсени биз эмне үчүн белек кылдык? Гапыр агайдын эмгеги биз үчүн да жаңы ачылыш болуп десек, эч жаңылышпайбыз. Агайдын ар бир эмгеги, үзгүлтүксүз эмгектери дагы биз үчүн чоң стимул болду. Агайдын ар бир жасаганы, ошондой эле эң бизге жакканы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими наамынын ээси болгону биз үчүн дагы аябай чоң стимул болду. Эң негизгиси, бул агайдын түптөгөн энелер мектеби. Энелер мектебиндеги эң ачылыш. Ар бир ата эне өз балдары үчүн биринчи жана түбөлүктүү тарбиячы дейт. Ошондуктан ар бир иш аракет бала үйдөн, үйдүн очогунан, бешиктен башталаарын далилдеп, биз ата энелерибиз менен бирге энелер мектебин түздүк. Энелер мектебинде ар бир бала энесинин жанында өзүн коопсуз жана эне окуса, бала окуйт деген максатта ата энелер менен ушундай иштерди алып барып, орто тайпада жана жогорку тайпада ата энелер менен бирге «Эне — бул медресе» деген темада дагы ачык сабактарыбыз болуп өттү. Ушулардын эң негизинде биз балдарыбызга алтын балалыкты түзүп, чоң.